Хотел бы поздравить Наримана Тажболотовича. Мы с ним отлично работали в тандеме с 2008 по 2010 годы. Нариман Тажболотович был мэром города Бишкек, я был председателем городского кенеша. Я многому научился у этого человека. Когда он был мэром, я был председателем горкенеша, я наблюдал, как он работает. И верхняя зона, по большому счету, это его проект. Он начинал там дорогу, после появились вот эти велодорожки, парки и так далее. И это был в то время еще большой проект, который в свое время мы хотели сделать совместно мэрия и городской кенеш. Также мы с Нариманом Тажболотовичем работали в Джорку Кенеш, мы были депутатами от одной фракции, от Аджурт. Вот. Мы тогда были соратниками. И я вот эти 4 дня с ним вел переговоры по поводу того, чтобы он был первым заместителем. Он очень долго отказывался, я вчера в 12 часов ночи его говорил. И я просто прошу, чтобы Нариман Тажболотович продолжил эту работу, а я бы хотел в течение вот этой недели, 2 недель стартуют выборы в Джорку Кенеш, я планирую пойти на выборы. И я думаю, что уверен, что мы принимаем сейчас правильное решение. Нариман Тажболотович был мэром города, оставил очень хороший след. Он опытный менеджер, управленец, руководитель. Хочу пожелать успехов в работе и крепкого здоровья. Спасибо большое. Спасибо. Нариман Тажболотович, вам слово. Спасибо, Азиз Емельбекович. Спасибо вам за службу городу, горожанам. Вы собрали хорошую, отличную команду. Она хорошо работала и пусть дальше работает. Мы вместе надеюсь, что вместе дальше будем улучшать нашу работу, нашу столицу. Мы продолжим все ранее начатые проекты. Я буду на постоянной связи с каждым жителем города Бишкек. Будем работать открыто и прозрачно решать проблемы сообща вместе с вами, вместе с горожанами, а также средства массовой информации. Честно скажу, не хотел идти, потому что, есть, вы сами знаете, есть некоторые стороны, поэтому я не хотел идти, но Азиз Емельбекович уговорил. Говорил о том, что пандемия, экономический кризис, и в это тяжелое время нужен кризис-менеджер. Поэтому мы вчера до 12 ночи мы этот вопрос, 12 ночи мы решили, я согласился. И вот поэтому я сижу сегодня перед вами. Со своей стороны еще раз хочу поблагодарить Азиза Емельбековича о том, что за поддержку, за предложение, за уговоры. Несмотря на мой отказ, я надеюсь, что я и команда, которую Азиз Емельбекович оставляет мне, мы надеемся, сказать вам, что не испортим тот город, который он строил, мы его еще раз улучшим. Я надеюсь, что у меня мало времени, это 6 месяцев, это апрель 2021 года, будут выборы Горкенеша. И в течение вот этих 6 месяцев наша команда должна будет удивить горожан, чтобы или мы дальше остаемся, или мы уходим. Спасибо. Вопросы? Ну, эта работа для меня не нова. Я знаю его от и до. Первый мой приход, я даже опускался до уровня самый низ, спускались вниз, потому что эта работа уже была завалена. Я надеюсь, что никого я не собираюсь увольнять. Если человек будет работать нормально, пусть работает. Но я сюда пришел работать 24 часа. Вот за 6 месяцев, это если мы отработаем 24 часа в сутки, это будет 1 год. Поэтому я сюда пришел работать суточно. Круглосуточно. Круглосуточно. Если люди выдержат этот ритм,
Они будут работать. Будут работать? Спасибо. Вам, ваш вопрос. Нариман Ташполотович, у меня такой вопрос первый. Как вы оцениваете работу предыдущего уже на данный момент мэра Азиза Эмильбековича? Ну, я думаю, все нормально оценивают его работу хорошо, тем более я. Вы помните, когда его утверждали, я его поддержал, тогда официально поддержал, что да, хороший из него мэр получится. И мы сегодня видим, что получился хороший мэр, хозяйственный. И я уверен, что Жогорку Кеңеши, он будет нам помогать. Будет нашими руками там. Представителям города Жогорку Да. Кеңеш. Пожалуйста, Еще давай вопрос. Хотелось бы также узнать ваше отношение к проекту ПДП, нашумевшему проекту в городе Бишкек. Ну, ПДП, это ПДП еще при мне, мы ее начинали. К сожалению, вот уже 10 лет ее таки до сих пор делают. Я надеюсь, что тот ПДП, который как бы прячет, да, архитектура там, никто не поймет, что там, потому что ПДП она держит для того, чтобы некоторые структуры держит для того, чтобы, как бы сказать, Менять его. да, чтобы менять было тяжело, легко. Поэтому его в секрете держат. Я надеюсь, что мы его откроем. Здесь никаких секретов нет. И горожане должны будут знать, что вот в этом месте должно вот это построиться, вот в этом месте вот это построиться. И вы должны все знать. Она должна быть открытой. Спасибо. Ататүрк боюнча, мен Ататүрк боюнча бир жерди берген эмесмин. Бул биринчи. Экинчиден 17-18 участоктор клуб кейжи жазган. Клуб кейжиде ал жерде ошол жерде генеральный прокуратуранын тегерегинде жана үйлөр турбайбы? Анын баарын это менден мурун берилген, менден мурун аукционго сатылган. Агесте мэр болчу Данияр Усенов. Мен келгенде распоряжение уже даяр жаткан. Мен азыр Азиз Эмильбековичтен дагы, я уверен, от него, наверное, еще столько, наверное, типа постановлений осталось. Айла жок, мен кол коюшум керек. Анткени мамлекетте баягы эмелер айтат, элдерчи, мамлекеттин колу кандай десем, колу дир, у государства карты крапленый деп, мисалычы. Ошол андай болбош керек. Мурунку мэр чечим кабыл алдыбы, акчасы түштүбү, кийинки мэр бериш керек. Анын отуруп алып ойнобой. Ошо кезде ошонун токтомунун баары уже акчасы түшүп, аукцион болуп, сатылып, уже постановление турганда мен кол коюп туруп элге бергем. Ошол клуб кейжи өзү эле айткан. Төлөйдүн кезегинде бир жер бекер берилген эмес, сатылган деп. Бул бир. Экинчи, албетте мен билесиңер, башында эле мен Жашыл шаарга жакын болчумун. Муну эки жолдордун оң жак, сол жагындагы жанагы эки зеленый насаждениянын баарын ошондо биз баштаганбыз. И муну бүгүнкү салып аткан парктарга да мен колдойм. Буну колдобоктон мен дагы эки кол менен колдоп, мына кышында Кудай буйруса жанагы эки российский блогер келип кетпедиби? Караң бактарыңар жок экен, тиги жок экен деп. Я думаю, вот зимой мы ели туи, ну, жашылдатканга аракеттенебиз. Эми анын баары каражат. Өзүңөр да туура түшүнүшүңөр керек. Бул пандемияда азыр көп кафе, ресторандар баары иштебейт, көп мекемелер иштебей турушат. Ну, ага карабай туруп иштеш керек. Акыркы суроо, последний вопрос ваш. РКИ 7 канал, менде эки суроо, сиз өзүңүз чет мамлекетке көп чыгасыз, анан Бишкек шаары борбор кала деген статуска жооп береби? Экинчи суроо, сизди элдер ушу чарбачыл мэр деп таанышат, айта кетсеңиз, коомдук транспортто кантип илетке келтиресиз, жол тыгынын кантип жоосуз? Кандай десем, общественный транспортты биз 10 жылдан бери айтып келатабыз, 12 жылдан бери айтып келатабыз. Тилекке каршы
Биз башында жакшыра баштаганбыз, 200 автобус алып келгенбиз, андан артынан почти 400 автобус бекер алып келгенбиз. Ошондо итого 600 автобус алып келгенбиз. Шаарга ошо кезде 800ден 1000 автобус керек болчу. Калган автобусту Минский автомобильный завод менен сүйлөшүп, МАЗ менен ошол жерден алып келмекпиз да. Ошол жерден Бишкектен чогултушмак автобусту. Бирок тилекке каршы 7 апрель болуп калды. Ошо менен бүт пландардын баары калып калды. Мына бүгүн болсо мен көрдүм, карадым, кайра тиги түзүлүп келаптыр. Ошол жак менен азыр иштейбиз. Бул биринчи, буга эң кыйынчы бул каражат керек. Каражат болсо баары болот. Эми ошол боюнча иштейбиз. Жана маршруткалар боюнча эми аны боюнча иштеп чыгабыз, көрөбүз. Эми билесиңер, маршруткада боюнча керек болсо бул жерде бүт эле тиги лоббировать эткен Гор кеңештин депутаттары, ушул жерде эле чоңдор мисалычы, биз кезекте 1800 маршрутканы алып салганбыз. Эмне деген ызы-чуу менен, эмне деген кыйкыр көпүрк менен. Мен ойлойм, акырын менен муну порядкага келтиребиз. Бул биринчи. Экинчи кайсы суроо эле? Бишкек шаары борбор кала деген статусу жооп береби? Эми албетте, конечно, эми мындайдан тетиги качып кеткендегилер, мисалычы, бир эле нерсени айтып коеюн, качып кеткендегилер кантип кандай гана эстейт, мисалы Бишкек шаардычы. Жаман болсо да бул биздин шаарыбыз. Кандай болбосо да биздин шаарыбыз. Биз ушул мэрия, силер чогуу кылып туруп, биз өзүбүздүн шаарыбызды, өзүбүздүн борборубузду жакшылданып, силер да жардам беришиңер керек. Мисалы бизге өзүңөр көрүп атасыңар, мисалы культура деген биздин элибизде кичине азыраак. Ошол жерден да жардам берсеңер, биз Кудай буйрса оңдоп кетебиз.